Мусулман башчыларга баш ийели, президентибизге баш ийели, өлкөнүн тынчтыгын сактайлы деп маалымат булактарына жазып же айтып чыккан болсок, ар кандай максаттагы, ар кандай илим деңгээли бар адамдар түрлүү сөздөрдү сүйлөшүп ыктымал. Андай нерсеге биз таасирленбешибиз керек. Жамандап, сен бийликке жагалданып калдыңбы, же сарай молдосу болуп калдыңбы, ошолор жактап калдыңбы дегенде ошого окшогон жаман сөздөрдү айтат, намыска тийген. Биз мунун баарына тең таасирленбешибиз керек. Анткени бул нерсеге биз эмнеге басым жасап айтып атабыз? Анткени бул нерсе биздин динибизден, өзүбүздүн оюбуздан чыгарган нерсе эмес, өзүбүздүн каалообуз менен ойлоп тапкан нерсе эмес. Бул нерсени Алла Таала айткандыгы үчүн, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткандыгы үчүн биз ошону дин деп тутуп, мусулман башчыларына баш ийүүнү бул динден деп билебиз. Ошондуктан Абу Жафар Тахави рахимахулла өзүнүн акыйдасында айтканда, мусулман башчыларга баш ийүүнү биз Алла Таалага баш ийүү деп билебиз деп атат. Качан гана алар күнөө ишке буйрумайынча да. Күнөө ишке буйруган болсо, анда баш ийүү жок деп ачыгын айтып атат. Мына ушунун аркасынан бир маселе келет. Ошо мусулман башчыларга биз кандай иштерде баш ийишибиз керек деген маселе турса, анда кийинки темада аны сөз кылабыз.